Салам радиосында жаңылықтар. Саламатсыз бардык тогарман жана YouTube каналыбыздын көрүүчүсү, кезекте жаңылыктардын чарылышы аны менен мен Сезиман Жураева таныштырам. Кадамжайга жаңы аким дайындалды. Кадамжай райондук мамлекеттик администрациясынын башчысы болуп Баяки уулу Болоткан дайындалды. Тиешелүү буйрукка президент Садыр Жапаров кол койгон. Жаңы акимдин бүгүн облус башчысынын биринчи орун басары Марыфхан Тулаев эмгек жаматка тааныштырды. Он айда Баткенге 439,3 млн сом бөлүндү. 2023 жылдын 11 айында Баткен облусуна республикалык бюджеттен жергиликтүү бюджеттерге 439,3 млн сом каржыланды. Бул тууралуу финансы министрлигинен билдиришти. Анын ичинен бюджеттер аралык трансферттер, теңдөөчү трансферт 302,3 млн сом, айрым мамлекеттеги ыйгарым укуктарды берүүгө 27,9 млн сом, электр энергияга болгон 50% компенсациясына 45,4 млн сом, жер салыгынын жоготууларынын ордун толтурууга 13,6 млн сом, бирдиктүү салык компенсациясына 50,1 млн сом. Мындан тышкары Баткен облусунун айылдык өкмөттөрүнө электр энергиясына кеткен чыгымдарды каржылоого республика бюджеттен 13,8 млн сом бөлүнүп берилди. Ошондой эле мамлекеттик программасына 500 млн сом компенсация, 39 млн сом каржыланды. Баткенде адам өлтүрүү фактысы катталды. Кече 13 декабрь күнү Баткен шаарынын Базарбашы аймагынын 46 жаштагы тургунуна бычак саюуга шектелип, шаардын 47 жаштагы тургуну кармалды. Бул тууралуу облустук милициядан билдиришти. Маалыматка караганда, окуя 13 декабрь күнү саат 6:55 чамасында орун алган. Жабырлануучу 46 жаштагы тургун ооруканага жеткирилип, алган жаратынан улам каза болгон. Бул факт боюнча кылмыш жаза кодексинин адам өлтүрүү менен кылмыш иши козголуп, учурда тергөө иштери жүрүп жатат. Баткендин кан айылында таза суу түтүктөрү оңдолду. Баткен районунун Дара айыл аймагынын кан айылындагы таза суу түтүктөрү оңдоп түзөөдөн өтүдө. Бул тууралуу райондук бийликтин басма сөз кызматы кабарлады. Дара айыл өкмөтүнүн башчысы Искендер Телековдун айтымында таза суу түтүктөрү элдин ашар жолу менен оңдоп түзөөдөн өткөрүлүп жатат. Бүгүнкү күндө эл тарабынан оңдоп түзөө иштери жүргүзүлүп, калыбына келтирүү жумуштары жүрүп жатат. Лейлекте жаңы жылдык балат орнотулду. Разаков шаарында узундугу 15 метр болгон жаңы жылдык арча орнотулду. Бул тууралуу райондук администрациядан билдиришти. Маалыматка ылайык, жаңы жылдык балаты 15 декабрден тарта кооздолуп, түнкүсүн жашоочуларга майрамдык маанай тартуулайт. Ошондой эле жаңы жылдык майрам ар бир айыл аймакта жана район борборунда маданият өкүлдөрүнүн концерттик программалары менен коштолот. 14 декабрь калган жаңылыктар мына ушулар болду. Кийинки эфир аркылуу салымыңыз түз болсун. Салам радиосунда жаңылыктар.